Достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дарига Хасанова. Азыр ушул сайтта көрсөтүп берейин. Бул жерге имейл жазасыздар, бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазасыздар, бул жерге алты цифрадан турган пароль жазасыздар, бул жерге тийбейсиздер, бул жерге Телеграм узернеймиңиздерди жазып, регистрация болуп аласыздар. Регистрация болуп алганыңыздардан кийин сиздерде бул жериңиздерде 11 доллар болот. 11 долларга 8 доллар кошуп, VIP алсаңыздар болот. Риск бар, эскертип коеюн. Анан биз акча салдык. Меники бул жерим VIP жанды. Эми ушул жака кирип задание аткарам. Задание аткарганда ушунун үстүнөн басам, submit дегенди басам. Болду, биринчи задание аткарылды. Эми экинчисин аткарабыз. Мында дагы submit ти басабыз. Заданияны аткарып бүттүм. Меники бул жерим 20 болуп калды. Эми withdraw ты басабыз. Бул жерге биз адресибизди киргизип алышыбыз керек, USDT TRC20. Биз USDT TRC20 адрести получить деп бул жактан алабыз, Trust Wallet тен. Анан буну бул жерге алып келип коебуз. Анан бул жерге алты цифрадан турган башында регистрация болуп аткандагы паролду жазабыз. Жазып алдык. Эми submit ти басабыз. Болду, адресибизди улап алдык. Эми бул жерге акча чыгарып коебуз. 1 доллар чыгарабыз. Бул жерге 1 деп жазабыз, бул жерге жанагы жазабыз, паролду. Бул жерден азыркы адрести тандап алабыз. Бастык. Эми чыгарууга койдук. 3 мүнөттүн ичине чейин келип түшөт дейт. Азыр көрөбүз. Акча чыкты. Могул жерге кирип акчаны, мына, акча түштү деп турат. Мына, үстүдө дагы бизге Trust Wallet тен СМС келди. 1 USDT без комиссия келип түштү. 1 USDT 87 сом биздин балансыбызга келип түштү. Эми бунун VIP тер менен тааныштырып кетейин. Бул сайттан акчасын чыгарып көрсөтүп бердим. Эми VIP тер менен тааныштырайын. Эми VIP тер менен тааныштырганда, баланста сиздер регистрация болгондо 10 доллар, 11 доллар ичинде болот. Мисалы үчүн, VIP 1ди сатып алыш үчүн менде 11 доллар бар экен эле. Мен ага 8 доллар салып, 19 доллар болуп, мен VIP 1ди сатып алдым. Дагы күнүнө 1 доллар иштеп, айына 30 доллар иштейт экенмин. VIP 2де 89 доллар экен. Мындан 11ди кемитсек, 78 болот. Ошондо 78ти салабыз дагы, VIP 2ни сатып алып, күнүнө 9 доллар 70 центтен иштесек болот экен. Андан кийинки бул 179 доллар экен. Мында дагы 11 доллар болот. 11 доллар аз саласыздар да. Ошондо канча болуп калат? 168 болуп калабы? 168 саласыздар. Ушундай кылып эле ичинде 11 доллар болот, ошонун кемитип салып кете бересиздер. Риск бар, достор, ошону эске алыңыздар. Анан адам катташ үчүн бул жерге кирип, өзүңүздөрдүн ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Өзүңүздөрдүн ссылкаңыздарды алып, адам каттасаңыздар болот. Адам каттаганда биринчи линияңыздар эгерде 1000 доллар акча сала турган болсо, 8 проценти сиздерге түшөт, ошондо 80 доллар. Эгерде үч линия менен иштейт. Эгерде бул жерде, мына, биринчи линияңыздар акча сала турган болсо, 1000 доллар да, эми эсептеп атам, 8% түшөт, 80 доллар түшөт сиздерге. Экинчи линияңыздар 1000 доллар сала турган болсо, сиздерге 30 доллар түшөт. Үчүнчү линияңыздар 1000 доллар сала турган болсо, сиздерге 20 доллар түшөт да. Ошондо биринчи линиядан 8, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшөт. Анан эми акча салыш үчүн сиздер бул жерди басасыздар. Бул жерди басып, бул жерден адрести копировать этип алып, ушул адреске акча салып туруп, анан бул жерди басып коесуздар. Ошондо сиздердин балансыңыздарга келип түшөт акча. Сиздерге тили түшүнүктүү эмес болуп атса, бул ушул жерди басып, бул жерден русский ге коюп алсак болот. Бул жерден русский ге коюп алсак болот, бирок по любому которулбайт окшойт. Ушундай кылып эле иштей берет экенбиз. Риск бар, достор, эске алыңыздар.